Кебеюлуну ухуксатар багаже бүхүлеге вирагритерилибита агуон сылым билетири үбүлүйдэ сылы саңа толору хачылылах тасос кулау күрүстүлер. Тереңе биги корреспондент Евгений Тойтунов сырытты. Кебеюлун бастыгы үч нехилигин багаже бүхүлегер бастыгы вирагката 1935 жылга катерилибиде. Силеп септен бай кеге оскулата ол бастыгы оскула он үйрөмүп бит. Онтан манна бу жие тохасыллахы болур бүхүн. Бион туха кибидеду, бион аскеген, бион тоска кит бупулухта, буди. Бу басам балыга ден тутулуп. Онтан ол оскулага токтана буттар. Оскулага анал жете болбакка, бу атын тутууга ана музейга олорун үйрөнүп элге. Онто билден туруу олчуларга ого условияларга үйрөнөлөргө жаракана көрсөтө. Материалдык техникалык базды өттүнөн болгон тыңы дете буларга урукку элге же. 2-4 жылдын республикага үйрөк кагаларын тутуу программасынан 192 оскула тутулуп. Балардан 71 гана тесиригер. Бу программанын багажага 2 сыллагата 35 местелек саңа таз оскула тутулган үйлөгө кирбите. Бүгүндөргө билетинер бөхөлөккө үйрөк ритерлибите. Агуон сыллаг үйрөлөк тирэхнигер урукку сылларга үйрөк билил бүджон маны кылжытынан болулар. Багажа оскула та төрөттөн Артакы оскола артакы курсу бар, кылаа бар. Берене кийбеке. Билигин Босколага 9 кылаанын 39 үйөнөр. Үбүлөйдө күнгө сөптү бехендерин үйрөк кыгытын ийнен бүхөлөк төрттөн ийтин кепси 9 музей арыйдылар. Үйрөк пыжылагалан агаттан саламы бу нехлек бит тугунан элбега то материаллар кихая бартер баалар ялай. Онун бараларын эддеттен катыс гайт үйрөмө билер эти бит колобора кимия хат токканы экспонат барын. Инеген чөпчү тиемме кинеттен бу ылаттапыдан бүтүнүйдө бу нехлене Бейлер бит, косыхлер бит, косыбелер бит, эбелер бит, бу кабары туттубут бу материалдары баратаманна муньюлан тураллар. Маны Сергей Осколаны руку сылларга бүтер бюджон сагатылын уна литературатын кабинетин толору малынан кинегенен качын бәле кунулар. Онын бу аныгылы көрүлөк барыйды билге петир үйрөк кыгата ырак сооллак истеак ук бөхөлөк эннеке сайдар кескиле. Евгений Тойтонов, Георгий Григорьев, Сагат Либинете, Кебеи.